Ассалому алейкум, Күн желеси каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Биз сиздерге бул чыгарылышта экран астында көрүп турган герефорд породасындагы букаларды көрсөтөбүз. Сатылат, туугандар, сатылат. Бул букалар сатылат. Учурда биз Кара Балтадагы Ат Башатта турабыз. Кара Балтага жетпейт. Көрдүңүздөр да, герефорд букалары Россиядан келди. Канча күн болду келгенине? 3 күн болду. 3 күн болуптур. Жакшы, эттери дагы жакшы. Көрдүңүздөр, чоң чоң букалар, арасында мындай токол, анан мүйүздүү букалар, герефорд букалары. Көрүп алыңыздар, сатылат булар. Ээсинин айтуусу боюнча, бул букалар Россиядан келип, жарымы бул жака түшкөн, жарымы аэропорттогу Дача Сууга түшкөн. Бул жерде канча баш? 32 баш. 32 баш. Дача Сууда дагы ушундай да, э? Ушундай. Ушундай. Ал жакта 49 баш. Сиздер Кара Балтага жакын болсоңуздар, мына ушуларды келип көрөсүздөр. Аэропортко жакын болсоңуздар, Дача Сууга барып көрөсүздөр. Бир айланалы дагы, баасын сурайлы. Бир могуларды көрсөтөлү. Герефорд букаларын билесиздер, эт багытындагы. Россиядагы выставкаларды көрүңүздөр, өтө чоң эт берет. Буларды бакса, тез толот, өзүн тез жетиштирет. Ошон үчүн дагы караңыздар, Россиядан мындай оору суркоо болбой келген, баары жакшы. Баасы канча булардын эми? 65тен сурап атабыз. 65 000 сомдон, а, круговой? Соодасы бар. Соодасы бар, сүйлөшсөңүздөр болот. 65 000 сомдон дейт. Анда эмесе тезирээк алып калыңыздар дагы, ушулардын ээси болуп калыңыздар. Төмөнкү телефон номерлерге чалыңыздар. Эки телефон номер, биринчисинде WhatsApp. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз. Эгер бизге кандайдыр бир кайрылуулар болсо, 0502 69 28 28 телефон номерлерине да кайрылсаңыздар болот. WhatsApp дагы бар. Саламатта калыңыздар.